Ассаламу алейкум, Кыргыз Жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү кезектеги бизде мал базар, 21, 2025 жыл 21 декабрь. Уйлардан баштайбыз буюрса. Канча деп атасыз? 145. Канчанчы тууту? Экинчиси. Сүтү барбы, жокпу? Качкан, сүтү бар. 5 литр, э? Августта качкан дейт. Бооз экен. 145 000 сом. Шеф, баалары кандай экен? 110дон дейт. Канча экен? Базы? 35. 135. Биринчи турмуш, 135 000 сом. Наркыңызчы? 115. 115. Канчадан түшүп бересиз эми? Я. Канчадан түшүп бересиз? Шөйсө. Болорун айтыңыз. 30 болсо, э? 130дан болсо кетти дейт. Канча экен, байке? 115. 115 токол. Мыягын өтөлүчү. Өткөт эле. Бул эми 73 таза. Канча деп атасыз, байке? 85 000 сом. Канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 115тен. Баасы канча, байке? Баасын канча деп атасыз? Бунун баазычы? Азыр келечи. А, сиздики эмеспи? Камераны көргөндө кармап турган уйларын меники эмес деп чыгат. Мал деле сиздики эмес, байке. Канча деп атасыз баасын? 130тан. Канчанчы тууту? Экинчи туут. Ой, эмне уяласыз, э? Уурдап келбесеңиз, кое бериңиз да. Түшпөй коёюнчу. Ой, болду, болду анда. Канча? 100. Канчанчы туут? Качан тууйт могу? Жакындап калыптыр. Э? Болору канча? Болору 100. 95 000 сомго. Жакшы. Канча экен, байке? 100 тот. 100, э? Биринчиси, экинчиси? Тот. Биринчисин тууйт экен, кунайын. 100 000 сом. Канчадан экен? Шеф, канчадан экен бааларын айтып коюңузчу? 110. 110дон. Канчанчы тууттар? Төртүнчү. Төртүнчү тууттар. Сүтү барбы, жокпу? Бооз, э? Кеч болсун. Кеч бооз. Болору канча эми? Беш болсун. 5 болсо, э? 135 болсо. Баазы канча? 140. Канчанчы туут? 140 000 сом. Бооз, бооз эмеспи? Бооз эмес. Жакшы. Канча деп атасыз? 80. 80 000 сом, э? 80 000 сом. Канчанчы тууту, байке? Тууту канча? 5-6 туут. 5-6. Булчу? Сиздики эмес, э? Жакшы. Канча деп атасыз? 140. 140 000 сом. Боозбу? Эттүү. Сүтү барбы, жокпу? Жок сүтү. 140 000 сом дейт. Канча деп атасыз буну, я? 160. 160. Боозбу? Кайсылайга барат? Январдын эти барат. Январь. Канчанчы тууту? Үчүнчү. Телефон номериңизди айтасызбы? Айтам. Айтыңыз. 500 02 28 84. Боз уй издегендер болсо чала бересиздер. Каяктан келесиздер? Өйдөнгү жак, өйдөнгү зонадан. Өйдөн зонадан. Буларыңыздын баасы кандай? 125тен. Булар да бооз. Булар да боз. Февралда туат. Февралда бар экен. 125 000 сомдон. Кызыккандар болсо телефон номерин алып берип, чалып байланыша бересиздер. Ким туруп? Канча деп атасыз? Бука бул, э? Уй, а, буй экен, э? Аламда. 150 000 сом дейт. Чоң экен, бойлуу экен. Канча деп атасыз? Баасын айтсаңыз. Баасын. 105. 105. Канчанчы туут? Экинчи туут. Экинчи туут. Сүтү барбы, жокпу? Жок. Жок. Кызыр. Кызыр. Жакшы соода. Жакшы соодаңыз болсун, э. Кайсы кейжи? Неме? Кыргыз жарнама деген канал. Ассаламу алейкум. Алейкум кандай? Экинчи туут. Баасын айтыңызчы. 120. Болоору канча? 115. Телефон номериңиз? 707 09 29 20. Кызыккандар болсо чаласыздар, туугандар. Постоянно мал болот буюрса, э. Несип эке, соодаңыз болсун, э. Мына тартып көрөлү. Канча деп атасыз? 105. Канчанчы тууту? Экинчи тууган. Экинчи. Сүтү барбы, жокпу? Жок. Сүтү жок. Жакшы. 105 000 сом. Только байлап коюу. Монун ичин тартып береличи. Баасын айтып коңузчу. 130. 130 000 сом. Ээзилери барбы? Бааларын айтып коңуздарчы. 100төн. Кунайындар, э? Бирди тууган, экини тууган. Канча түшүп бересиз? Болоорун айтыңызчы. 95тен болсо, э? Жакшы, соодаңыздар болсун, э? Булардын хозяиндарын билбейт экенбиз. Баалар сиздики эмеспи? Жок. Сиздердики эмеспи? Жок. Сиздердики эмес, э? Биздики бияктан тууган. Келиңиз. Бааларын айтыңыз анда. Бир 55, 55. Ургач эркек. Эркектер, э? Ургачылар. Ургачылар 55, 53төн. Берки 53, эки 55тен. Наркы экөө 55. Телефон номериңизди айтасызбы? 0705 26 59 38. Бол, кызыккандар болсо чала бересиздер. Торпоктор. Дагы болобу? 50 000. 50 000. Ургач эркек. Ургачы. Жакшы. Түшүп бересиз да бирок. Конечно. Болду. Соодаңыз болсун, э? Ушинтип колдон келишинче тартып бересиң. Канчалык байке? 50 000 сом. Канча экен баасы? 55 000 сом дейт. 55 000 сом. Могул жактан торпоктор тартып берели. Канча экен могу? Болду. 46 сом. Ургачы 46 000 сом. Наркыңыз? Тартчы. 50. Канча түшүп бересиз? Түшүп берем бираз. Түшүп бересиз, жакшы. Жакшы. Соодаңыз болсун, э. Кара кем тартып койчу жакшылап. Создан бери. Бааларын айтып коңузчу. Балалар 50дөн. 50дөн. Ургач эркек. Ургачы. Ургач. Ангуз 55. 45, 45, 50 000 сомдон дейт. Көчөгө чыгып электер. Көчөгө чыга элек. Канча сиздики? 55. 55 000 сом. Ургачы. Акта кем? Канча экен? 35. Ургачы. Эркек. Эркек. 35 000 сом. Жакшы. Бааларын айтып коңузчу. 55тен. 55тен. Ургачы, э? Ургачы. Наркыңызчы? Эркек. 55. Бул да 55. Жакшы. Шеп, бааларыңызды айтып коңуз. 55тен. Эркек, ургачы. Эркек. Эркектер 55тен. Ургачылары 35. 35тен. Жакшы. Эко болчу бирөөнү сатып. Канча деп атасыз? Ургачы? Ургачы 50 000 сом. Канча экен? 60. Эркек. 60 000 сом. Канча деп атасыз? Байке, канча деп атасыз? Айтып коңуз, байке, баасын. 55, 65, 75. Бул эркек ургачыбы? Эркек. Наркызычы? Экөө тең эркекпи? Жакшы. Канчада атасыз? 65. 65. Ургач, эркек. Эркек. Бул жагыңыз? 58, 57 болуп жиберет. Эркек. Муну канчада атасыз? 57. Эркек. 57 000 сом. Канча экен? 70. Эркек. Эркек. 70 000 сом. Наркыларыңызчы? 70тен экөө. Бука чарлар бар экен, бука чарлар чоңураактан тап берет. Канчада атасыз? 55тен. Эркектер 55 000 сомдон. О, хозяиндары ким? Ээси жокпу? Баасын сурап берели же ээси жок экен. Мынаны сурай бересиз. Кесип бааны айтып коюңуз. 62ден төртөө. Төртөө 62ден. Болду. Эркектер жалаң. Жакшы соодаңыз болсун, э. Канча экен? Ойлонбоңуз, ойлонбоңуз, отура берсиз, эч ойлонбоңуз. Байкең өзүң уштап коюң. Айтып берсиз баасын. Ээси жок бунун, ээси жок, кармап. Канчада атасыз? 73. 73төн. Үчөө тең. Аркы 70. Аркы 70тен. 73кө. Канча түшүп бересиз? 313 берем да. Иә. 70 тоголок. Тагылак. Жакшы. Соодаңыз болсун, э. Канчадасыз? 64. 64 000 сом. Эркек качарлар. Канчада атасыз? 70. 70. Бунуңуз? 65. 80. Бул 65 деп. 65. Канча түшүп бересиз? Энди сураган кишиге ошондой Түшүп бересиз, э? Сураган кишиге жараша. Жакшы соодаңыз болсун. Баасын айтып коюңузчу. 77ден. 77 000 сомдон. Ээлери барбы? Айтып коюңуз баасын. 85тен. 85 000 сомдон. Ким кайсы жактан көрүп атат? Жазып коюңуздар, сиздерде кандай? Арзанбы, кымбатпы? Таласта кандай экен? Канчада атасыз? 85. 85 000 сом. Жакшы. Канчада атасыз? 75. 75. 75 000 сом. Көчөгө чыгып койбойсузбу? Шеф, баасын айтып коюңуз я. Баасын айтып коюңуз. 80. 80 000 сом. Аралап мына жактан эми букалар тартып беребиз, колдон келсинче. Видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар, туугандар. Канча экен? Баасы канча экен? 145. 145 000 сом дейт. Эки букачар. 1 жаш барбы аларга? Бирөө 1 жаш, бирөө 1,5 жаш. Экөөнө 190 000 сом туруп атат. Жакыныраак кылып тартып. Телефон номерин айтасыңбы? 703 41 60 61, э? Кызыккан. 779 18 24. Билайнга чалсаңыз жакшы болот. Кызыккандар болсо чалып байланыша бересиздер. Соодаң болсун, э. Жетишип калды да. Канчада атасыз? 95, э? 1 жаш барбы, жокпу? 1,5. Олар эмеден кетти, дос. О, 55 кетти, 155. 155. Канча жаш экен? Жарым. Эки Бир жарым. жарым. 2,5, э? Аркысы деле 2,5 жаш, 50гө кетти. 150гө. Жакшы. Рахмат. Кайра эмеге кетти. 55тен алынып, кайра 159,5га кетти. 159,5, базар жок. Тиги 5ке түшкөн жокпу? 5ке түшкөн жок. Түшкөн жок, э? Эске түшсө деле атпайт. Булар азыр союлбайт экен, байланат. Жакшы. Шаарга алып кетет экөө чогуу. Жакшы. Чоң рахмат, э. Канча деп атсыз? Баасын айтып коюңузчу. 220. 220. Канча жаш? 225 деген болот экен. 125 000 сом. Канча жаш? 7,5 ай. 7,5 ай, 1 жаш боло эле экен, э? Жакшы. Наркылардын баасын билбейсиздерби? Билбейм. Могул жагын сурап кой. Ассаламу алейкум. Баасын билген жоксуздарбы? Кайсы? Могу экөөнүн, үчөөнүн. Могуну алдык 145ке. 145ке алдым. Канча жаш экен? 3 жаш. 3 жаш. Жакшы. Канча деп атасыз? 110 000 сом. Жакшы. Туугандар, ушу менен бүгүнкү базарды жыйынтыктайбыз. Видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Учуп тоңуп, колубузду үшүтүп, мээнет кылып атабыз. Ошону баалап, лайк басып, комментарий жазып туруңуздар.